Кара Суунун өтө сонун ходовой рядында жайгашкан сатылуучу бир контейнер бар экен. Ошол тууралуу мен сиздерге маалымат бермекчимин. Көпчүлүгүңүздөр эле жакса керек, видеонун аягына чейин сабыр кылып көрүңүздөр. Кара Суу базарын баарыңыздар эле билесиздер. Мына ушул Кара Сууда Европейский биринчи рядда 22-контейнер сатка чыгып аткан учуру. Снос болбойт, кыжаалат болбоңуздар. Ээлерине акча керек экен, ошол эле себептен сатып атабыз деди. Мына адамдар деле тынбай эки жака өтүп турат экен, клиенттер көп экен. Мындай айтканда, документтери таза, снос болбойт. Сатылган себеби акча керек экен, туугандар, ошол эле себептен сатып атабыз деди. Анан жакшы жери, азыркы учурда даяр арендатору дагы бар экен, жылына 10 000 доллар берип иштетет экен. Эске алыңыздар же болбосо арендаторду чыгарып, өзүңүздөр деле бизнестин түр түрлөрүн ачып иштете бересиздер. Анан могул видеодо көрүп атасыздар, баруу жолдорун дагы өздөрү тартып, видеосун жиберди, ошону кошуп койдум, өзүңүздөр көрүп түшүнүп алсаңыздар болот. Баасы 55 000 доллар, анан кеми бар, а жок, болушу 55 000 доллар дейт, туугандар. Жакшы негизинен. Азыркы учурда элестетиңиздер, бир жылга арендатор бар экен уже, 10 000 доллар берет экен жылына. Ээсинин номерин айтайын: 0777 08 09 02, 0777 08 09 02.